анан ошол авторитет боюнча мен ошо азыр ал азимовичкеде айттым, биз нечен азыр бир пакеттерди, өзгөртүүлөрдү киргизебиз. Биз күтөбүз, ошо конституцияга да ошолор кирип калыш керек. Анан жанагы чын эле авторитетибиз аябай төмөндөдү. Биз аны дагы мойнузга алып, биз мына кээ бир мына биздин судьялар дагы ошол авторитетти төмөндөтүп атат. Мен өзүм деле уялам. Мен өзүм судьяларга кезиккенде айтамын, менин авторитетим бул сиздердин авторитетиңер. Ошондон чогулат менин авторитетим. Мен жалгыз эчтеке кыла албаймын деп мен аларга деле ошентип кайрылам. Ошондуктан чоң рахмат ошол сиздердин бизге ошол ошондой көз карашыңыздар, сиздердин сунуштарыңар. Биз чоң жардам күтөбүз сиздерден, ошо бизди колдоп берсеңер, биздин чын эле ошо сот бийлиги деп мындай элдердин да ишенимин арттырып, өзүбүздүн да кадыр баркыбызды көтөрүп дегендей.